Кудайберген Базарбаевич, сизге мындай суроо да, бул элден түшүп аткан суроолор. Өткөнү биз жакында 10 май күнү биздин фракция менен, бүтүн Кыргызстан фракциясы менен Баткенге барганбыз. Ошондо эл менен жолугушууда элдин 90% ушул суроону берип атышты да бизге. Ошол суроону сизге да берейин деп чечтим. Күйөөсү Москвада. Ошол себептен пособия алыша албайт экен. Ошого кандай карайсыз? Жок, мен карабайм, бияка ошол чынбы, чын болбойт да. Бул чындык. Анткени бүгүнкү күндө бардыгы эске алынат. Атасы, мамасы канча каражат табат депчи. Там нет разницы, в России, не в России, идет доходность семьи. Россияга барып, бала чакасыны бакпаса, албай ушу Кыргызстанда кайсыл жерде иштеш керек? Россияга барып иштейт да, чет жакка барып иштейт да, өзүңдүн мекениңде жумуш кыйратылбаган жумуш жок болсо. Ошол бизге керек беле? Ошол сенин аялың же күйөөң Москвада, ошондуктан сенин балаңа 200 сомдук пособияны бере албайбыз деген. Бул туура эмес нерсе деп ойлойм. Бул силер туура түшүнгүлө. Туп-туура түшүнүп атабыз. Пособия. Элге түшүндүрүп коюңуздар. Мен элге барып атам. Көрө элекпиз барганыңызды. Как? Көрө элекпиз барганыңызды. Ошон үчүн сиз элге барганыңызда азыр кечиресиз. Что значит көрө элекпиз? Токтоп туруңуз. Сиз элге барганыңызда эл бизге ошол суроону бербейт болчу биринчиден. Экинчиден биз мен өзүм ойлоп же бүгүн түшүмө кирген жок ал нерсе. Бизге 90% аял заты кайрылып атат. Сиз элге барганыңызда ошону сиздин жаныңыздагы ишчилериңиз же сиз өзүңүз түшүндүрмөксүз. Ошондон бизге келип ошол суроо такалбайт болчу. Сиз барбагандыктан ошол суроо бизге кат жүзүндө, телефонго, биздин почтага түшүп атат. Жок жерден түшпөйт. Сиз азыр мындай деп атасыз. Депутаттар отуруп эле бир нерсени ойлоп таап коет деп. Андай эмес. Антип айткан жокмун. Сиз ошого такап коюп атасыз. Анан барып атабыз, иштеп атабыз деп антпеңиз. Сиз чындыкты айтып бериңиз. Мен жооп берейин да. Биз барбайбыз. Биз азыр мен бүт баарын толуктагандан кийин анан жооп бересиз. Биз кабинетте отурабыз деп чын эле айтыңыз, убакыт болбойт атат. Жумуш көп, анткени монтип долбоорлор. Жок, мен сизге жооп берейин да. Эмне үчүн? Ооба, мен азыр тиги уруксат берем жооп бергенге, бирок сөзүм аяктап алайын. Андан кийин мен сизди угамын. Бири-бирибизди укканга убакыт көп. Ошого түшүнбөйм да, эмне үчүн бирөөнүн күйөөсү байкуш Москвага барып, эп деген бир 500 рубльди тапса, анан биз бул жактан Кыргызстандан отуруп, сен күйөөң Москвада экен, ошон үчүн мен сага бербейм деген бул такыр туура эмес нерсе. Бул душмандык, кыргыз элине болгон душмандык ушу пособиядан башталат да. Эми жооп бере бериңиз. Рахмат. Сизге рахмат. Мен мына сиз азыр айттыңыз Баткен областы деп. Мен Баткен областына 2 жолу баргам, өзүм жеке. Анан монтип, элдин баардыгын чогултуп алып, пособия алуучуларды, жана сиз айткандай, аксакалдарды, майыптарды 200-300 киши болот эмечи залда. Ошолордун баардыгына мен чыдап, спокойно бүт баарын түшүндүрмө өзүм жеке берем. 3 саат болобу, 4 саат болобу. Мисалы вот, миске айта кетейин, Сүрүктү шаарына барган болчумун, Лелек районуна барган болчумун, Баткен районуна барган болчумун, Баткен шаарына, Кадамжай районуна. То есть негизи монтипчи, баарына монтип биз барып жүрөбүз. Бирок сиз туура айттыңыз. Мен макулмун, что бүгүнкү күндө ушундай көйгөй бар. Мыйзамга атасы Кыргызстанда иштейби, же Казакстанда иштейби, Россияда иштейби, айырмасы жок. Ата-энеси ушундай акча тапса, буларга пособия берилбейт. Пособиянын да өлчөмү бар. Жана башта мен сизге айткандай. Анда ушул мыйзамды биз полностью бирөкчө караш керекпиз, бүт баарына бере бериш керекпиз пособияны. Сөз жок. Рахмат. Сизге рахмат. Акыркы жолу качан бардыңыз? Элдин астына. Акыркы жолу мен бардым, өткөн жумада. Баткенге? Өткөн жумада бардым Кадамжай районуна, Баткен областына. Бир эле Кадамжайга же Баткен областына жалпы баарына? Бир эле эмеге, Кадамжайга. Бирден? Жок, бирден эмес. Акыркы жолу барганым ошо болгон. Жакшы, рахмат. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Мен сизге дагы кошумча айтып кетейинчи. Абдан туура эмес нерсе, кыргыз элине болгон жалпы душмандык ошол Москвага барып иштеп келүү. Бул жакшы нерсе эмес, аягы жакшы да болбойт. Рахмат сизге.